Ассаламу алейкум, урматтуу Москва жергесиндеги биздин кыргыз бир туугандар, мекендештер, саламатсыздарбы? Биз, Кудай буюрса, Москва жергесине келип калдык. Мындан ары эми Москва жергесиндеги эмгектенип жүргөн мекендештерден суроолор боюнча жол белгилерди сурап баштайбыз, туугандар. Бүгүн дагы бир канча мекендештерден жол белгилерди сурадык. Алардын көпчүлүгү такси кызматында иштеген мекендештер. Ошондуктан, туугандар, мына ушундай знактарга жооп берем дегендер болсо, мына бизге кайрылсаңыздар болот. Анан, туугандар, мына ушул программанын Москвада тартылышына чоң бир өзүнүн салымын кошуп, сунушун берип жаткан Учкунбек Продакшнды, туугандар, мен сиздерге сунуштай кетейин. Анткени Москва жергесиндеги той мааракелердин баардыгын жана ошондой эле рекламаларды эң бир сонун, мыкты деңгээлде монтажын жасап, сиздерге жага турган деңгээлде кызматын көрсөтүп жатат экен, туугандар. Ошондуктан бизге дагы мына ушул Учкунбек Медиа өзүнүн жардамын көргөзүп атат. Туугандар, биз менен бирге болуңуздар. Алдыда биздин мекендештер канчалык деңгээлде жол белгилерге жооп бергенин көрөбүз. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Менин атым Рамазан, Эреже Плюс программасы. Урматтуу туугандар, мына өзүңүздөр көрүп тургандай, Куудул Парадиз Жаныбек Аттокуров менен те чоң бир Москванын бир жеринде жолугушуп калдык. Бул агабыздан дагы ушул жол белгилерди сурайлы деп турабыз азыр. Ага, канча жылдан бери Москвада такси кызматында эмгектенип атасыз? 2013тө келгенмин, бирок келип кетип, келип кетип жүрөм да. Бир жыл биякта, 2 жыл уякта, Кыргызстанда. Айдоочулук боюнча канча жылдык стажыңыз бар? Айдоочулук боюнча 40 жылдык стаж. 40 жылдык стажыңыз бар, э? Анда мен сизден жол белгилерин сурайын, макул десеңиз. Жол белгилерин өзүм жазганмын го. Анда келиңиз. Бул кандай жол белгиси? Анда макул десеңиз, бул кандай жол белгиси? Главный дорога деген. Эми орусча айта берейин да. Айта бериңиз, боло берет. А мынабу орто жолдо баягы мындай кошумча жол бар деген знак. Экинчи даражадагы Экинчи жол бар деп эскертип атат. Ооба, эскертип атат. Келиңиз. Пешеход. Пешеход. Стоянка такси. Муну Москвада жакшы билет баардыгы. Баардыгы жакшы билет, баардыгы. Такси айдагандар. Ушуну издеп жүрүшөт баардыгы, каерде стоянка бар экен деп. Келиңиз, бул? Ну, главный дорога түз, башка жол жок, только вперед, алдыга. Бир тараптуу кыймыл, э? А лежачий полиция, 3,5 тоннадан, 3,5 бийиктикте. Метр, метр бийиктикте өткөнгө болбойт. Туура. Бул баягы эскертүү белги. Эмне кыл дейт бул жерде? Негизги жолдо келаткан машиналарга эмне дейт? Уступи дорогу деген. Уступи дорогу дейт. Бул жерде кирпич, эми муну ар бир кыргыз билет муну. Тупик жол. Аяка барбайт. Солго разворот. Бул жанагы көз азиздер Көз азиздер өтөт бар, ушу жолдон дейт. Мына стоянка, баягы 10 мүнөт, 15 мүнөт, 20 мүнөт парковка. Платный. Платный парковка. Платный парковка. А солго главный, сол. Солго жок, жол жок. Запрещено дейт, Запрещено бул солго. жолго. Кандай белги? Эскертип атат, эмнени? Эскертип атат. Эскертип атат. Нар жака барба дейт, солго кет деген. Солго Ооба. бурулуш бар дейт, э? Ооба. Бул жерге разворот жок деген сөз. Аркага эки жака тең жок. Жок эмес, шашпай айтыңыз. Мына жалтырап атпайбы? Жалтырап, мындай эле кармайын. Эки тарап. Эки тараптуу жол. Эки аяка тараптуу дагы, жол, буяка эки дагы тараптуу. Өтсөң кете берет деген. Дөң бар деген сөзбү? Ылдый иш. Же ылдый ишпи, дөңбү? Ылдый иш. 12 Дөңдүн биягы ылдый иш да, туурабы? Дөңгө чыксаң дөң. Мунусу? Мунусу дөң деген сөз. Поезд жол. Темир жол бар дейт, э? Аха. Поезд өтөт дейт бул жерде. Бул без шлагбаумна поезд жол дейт. Эми бул стоянка запрещен. Болду, азамат, ушул жерден токтотолу. Эми, ага, көп жылдан бери бул жакта айдоочулук кызматында эмгектенип келет экенсиз. Биздин жанагы мекендештерге кандай кеп кеңештериңиздерди айта? Эми, урматтуу мына Москвада эмгектенип жүргөн, именно такси жамаатын айтайын мен. Башка той бойлорго жакшы эле болуп атат. Анан мына такси жамаатын, өзүм таксиде жүрөм. Мына жаш балдарга айтайын дегеним, акырыныраак эле жүрсөңөр болот да. Шашып шашып ушу Москвага келдиңер го баардыгыңар, ушу мындан башка жерге бара албайсыңар. Анан мына Яндекстин бонусун колдон келсе албай эле койгулачы. Бонусту берип коет, ушу бонусту бүтүрөм деп уйкудан калып, сөзсүз бирдемеге учурап атат ушулар. Ушу бонусту колуңардан келсе, анан кызыгы, бул акча силер жокто да жашоо өтө берет, акча түгөнбөйт. Ол уйкуңар келдиби, сразу машинаны токтотуп, жаап калат да, эс алып кайра чыга бергиле. Яндекс силерди эч ким заставить этпейт, чык ишке дебейт. Анан жанагы велосипед, самокат айдап жүргөн укалар, силер дагы этият болгулачы. Ушул каалагандай жүрөсүңөр да. Эми. Жанагы айтат го, бир уй чычкак болсо, баардык уйду бок кылат дейт. Ошолордун айынан баардык ушу кыргыз дегендер жаманатты болуп атат. Анан дагы бир жолу, дагы бир неке айтып кетейин. Мына адреналинди ичпей эле койгулачы, ушу сураныч, адреналин эң зыян нерсе ушул адреналин. Ассаламу алейкум, менин атым Рамазан, «Эреже плюс» программасы. Сиздин атыңыз? Келдибек. Келдибек, канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? 4. 4 жыл. Канча жылдан бери такси кызматында эмгектенесиз? Такси кызматына 1,5 жыл болду. 1,5 жылдан бери Москвада такси кызматында иштейсиз? Ооба. Жакшы. Макул десеңиз, мен сизден жол белгилерин сурайын. Сураңыз. Келиңиз, бул кандай жол белгиси? Бул главный дорога. Главный дорога, жакшы. Главный дорога бүттү. Катуураак, катуураак сүйлөй бериңиз, э. Бул запрещенный знак. Эмнеге запрещен бул жака? Кирүүгө болбойт. Болбойт, туура. Обгон запрещен. Жакшы. Бул дагы эскертүү белгиси, мал жандык алдыда бар деген, абайлаңыз. Туура. Туннель. Кандай белги бул? Бул запрещен. Жок. Ой, Жок. уступ, эскертүү. Эскертүү. Туннель алдыда. Алдыда туннель дейт, э. Бул стоп, запрещен, кирүүгө болбойт. Туура, кирпич. Бул деген запрещен эмелерге, тракторго да. Бул пешеход запрещен, эскертүү. Эскертүү. Шашпай айта бериңиз. Алдыда эмне дейт? Пешеход. Пешеход бар бар. Дейт, э. Бул эскертүү, алдыда велосипедисттер бар. Жолу Ооба. бар дейт. Бул да запрещен. Эмне запрещен бул жерде? Бул жерде стоянка Стоянка запрещен. запрещен. Бул приземление самолет, эскертүү. Эскертип атат. Ооба. Самолет эмне жакын дейт? өтөт жолдон. Жерге Ооба, жакын учат жакын дейт, э, өтөт. жапыз учат дейт. Бул деген тоже эскертүү белгиси, таштар кулайт деген. Бул Абайлап тоолуу алгыла. жерлерде да. Таш кулайт дейт. Бул тоже запрещен эмеге. Эмнеге? Адам, жөө жүрүш Жөө адамдарга. жүргүнчүлөргө мүмкүн эмес дейт. Дистанция. Запрещено дейт. Бул деген эскертүү белгиси, алдыда мындай поворот. Кооптуу бурулуш бар дейт, э. Кооптуу бурулуш деген. Сужение дорога, эскертүү. Сигнал запрещен. Бул эскертүү, круговой алдыда. Бул светофор. Светофор кыймылы бар дейт, э. Ооба. Бул деген запрещен 8 тоннада машиналарга. Болду окшойт. Ушуга жооп бериңиз, анан токтотолу ушул жерден. Бул деген эме го дейм. КамАЗ, чоң КамАЗ. Чоң бийик КамАЗ бул. Кандай жүгү менен дейт? Атайын сары менен белгилеп койгон, э? Сары менен болгондо булар жанагындай эме жүктөр да. Орусчасы кандай эле? Бийик. Бийик жана эмнеси? Бийик жана кооптуу жүктөр. Кооптуу жүгү менен бул жака кирүүгө Сарылар эмне экен? кооптуу жүктөр да. Ооба, болбойт. Мүмкүн эмес дейт, э? Болбойт. Рахмат, рахмат, ушул жерден токтотолу. Ак жол. Саламатсызбы? Менин атым Рамазан, «Эреже плюс» программасы. Сиздин атыңыз? Асан. Кандай? Асан. Асан мырза, канча жылдан бери Москва жергесинде жүрөсүз? 2 жылдан бери. 2 жылдан бери Москва жергесинде. Ооба, 2 жылдан бери. Канча жылдык айдоочулук стажыңыз бар? 2 жыл болду. 2 жыл. Айдоочулук күбөлүктү алдыңыз, бияка келдиңиз. Келдим. Азыркы учурда эмне жумуш менен алектенесиз? Азыркы учурда складта иштейм. А, складта иштейсиз. Жакшы. Макул десеңиз, мен сизден азыр жол белгилерин сурайын. Макулсузбу? Макул. Буга чейин биздин программаны көргөнсүзбү? Көргөм, ооба. Жакшы, келиңиз. Бул кандай жол белгиси? Главный дорога. Главный дорога, жакшы. Эки жак жол бар деген эскертүү берчү. Эки жакта. Кандай белги негизи? Эскертүүчү. Эскертүүчү белги, туура. Пешеход. Пешеход. Таксисттер турат, неме жүрүүчү. Эмнеси? Таксисттер токтотчу. Атайын таксисттер токтоочу стоянкасы. Түз кетүүчү жол. Катуу, катуу сүйлөй бериңиз. Жайышы бар жолдор. Жасалма тегиз эмес жол, э? 3 тонна, 3,5 тонна ашыганга тыюу салынат. Жок, тонна эмес. Бийиктиги эмне экен? Бийиктиги ограничение. 3,5 тонна ашкан болсо, тыюу салынат. Эскертүү жол. Шашпай айта бериңиз, шашпай, кенен. Бул кандай? Негизги жолго эмне кылышыбыз керек? Негизги жолго кошулуучу эскертүү. Кошулуучу, туура. Эмне кылабыз жолго чыгарда? Главный дорогага чыгарда эмне кылат экенбиз? Карап, ушу главный дорога бар деген эскертүүчү да. Жол берип, анан берип, чыгат экенбиз, э? Кирпич. Бул жакта жол жок дейт, э? Тупик дейт. Солго разворот кылуу. Разворот мүмкүн дейт, э? 50 ограничение бүттү деген. 50 ограничение бүттү. Главный дорога запрещен. Бүттү. Главный Бүттү, дорога. бүттү. Шашпай айта бериңиз. Жамгыр жаап атат. Нымдуу жол дегенди түшүндүрөт да. Бул белги негизи кандай белги болуп саналат? Кара менен белгиленип турат да, кошумча белги. Кошумча. Кошумча болду, болду. Мен айтып койдум го, кызыратып болбосун. Кошумча белги катары коюлат экен, а? Бул Көзөнектер жүрүүчү жол. көзү азиз адамдар өтүүчү эмне экен? Жол. Жолго атайын коюлат экен, бул кошумча белги катары. Платный парковка. Платный дегенди түшүндүрөт, платный услуга дегенде. Солдогу жол главный. Атайын көргөзүп койгон, Солго возврат запрещен. Сол тарапка эмне экен? Бурулуучу. Бурулганга мүмкүн эмес дейт. Сол жакта жол бар деген. Кандай белги негизи? Эскертүүчү белги. Эскертүү белги, Возврат запрещен. Разворот мүмкүн эмес дейт, ошол эле, туура эле. Оюңузду дагы айтып бериңиз. Кол кыймылдаганда эле түшүнсөң болот да бул. Эки жолдуу эме. Эки тараптуу кыймыл дейт. Кандай белги бул негизи? Эскертүүчү. Эскертүүчү белги. Болду, ушул жерден токтойлу. Жашыңыз канчада? 21де. 21де. Чоң эле жигит болуп калыпсыз. Рахмат, ак жол. Ассалому алейкум. Менин атым Рамазан, Эреже плюс программасы. Сиздин атыңыз? Залкарбек. Залкарбек. Жакшы. Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? Стаж 2009дан бери да. 2009-жылдан бери. Ооба. Окуп алдыңыз беле негизи? Жок, сатып алган. Окуган. Сатып алгансызбы? Канча жылдан бери биякта, Москвада такси кызматында эмгектенесиз? Өзү мына Яндекске чыккандан бери 2 жыл болуп калды. 2 жыл болуп калды. Эми мындай кылалы, сиз макул десеңиз, мен сизден жол белгилерин сурайын. Макул. Кана, келиңиз, бул кандай жол белгиси? Главный дорога. Главный дорога. Катуураак сүйлөй бересиз, мындан бийигирээк кармап алсаңыз. Бул? Бул жанагы уступи дороганы, төрт кесилиш бар. Эскертүүчү белги, эскертүүчү белги. Бул? Бул пешеход. Пешеход. Бул такси стоянка. Такси стоянка. Муну жакшы билсеңиз керек, Муну жакшы билебиз да. Издеп жүрүп табасыз десеңиз. Издеп жүрүп. Келиңиз, бул? Бул түз белгини, багытты көрсөтөт. Бир тараптуу, э? Бир тараптуу. Бул жанагы неме да, ближайший полицейский деп коет. Туура. Бул? Көрүнүп эле турат, э? Стрелка көргөзүп койгон. 3,5 метрде жанагы. Эмнеси экен? Бийиктиги, э? Бийиктигин. Ашканга эмне экен? Болбойт да. Болбойт, мүмкүн эмес дейт, туура. Бул? Бул уступи дорога. Уступи дорога, туура. Бул ушудан нары өткөнгө болбойт деген. Эмне экен биякта, мына жол деп элестетип? Эмне экен? Андан нары жүргөнгө Кирпич, э? болбойт. Тупик бул жак, жол жок дейт. Бул разворот. Разворот мүмкүн дейт. Бул жанагы центральный, главный дорогаларда кетип атканда ошо обгонго чыкканга болбойт да. Могу караңыз, атайын кара менен белгилеп койгон бул жерде. Ошо кара менен белгилеп койгон, обгонго чыкканга. 50 деп турат да, 50дөн эмне экен бул, 50 ограничение эмне дейт? Ограничение, ошодон ашып обгон кылганга болбойт да. 50 тыюу салынуучу зонанын бүтүшү дегенди билдирет экен, э? Мына кара бүттү дейт, андан ары айдасаң болот дейт, э? Бул неги главный дорога чийилип турат да, чийилип турганда биз эмнени түшүнөбүз? Ошондо бүттү деген. Бүттү дегенди түшүндүрөт экен, э? Бул? Бул жамгыр жаап аткан жер. Нымдуу жол дейт, э? Нымдуу жол дегенди түшүндүрөт. Бул кандай белги негизи? Үч бурчтук? Бул неме да, уступи дороганын белгиси. Эскертүү белги, э? Негизи эскертүү. Эмнени эскертип атат? Стрелка көргөзүп атат, э? Стрелка. Эмне экен? Машиналар эмне дейт? Эки тараптуу? Эки тараптуу жүргөнгө. Эки тараптуу жол дейт, э? Бул ремонт болуп аткан жолдун немеси. Жок, шашпай айтыңыз. 12%га эмне экен? 12%. Бизде тоолордо көп го Кыргызстанда. Чыгып баратканда. Жаман жол. Чыгып баратканда өйдөгө экен, ылдыйга экен дейт го. Бул 12% ылдыш дейт. Спуск. Эстеп калдыңызбы? Ооба, эстеп калдым. Бул? Бул поезд жол. Алдыда эмне дейт? Ошо поезд жол бар дегендей. Темир жол бар дейт, э? Бул стоянка запрещена. Стоянка запрещена. Болду, рахмат. Ушул жерден токтотолу. Рахмат сизге. Рахмат. Ак жол. Силерге дагы.